Саламатсызбы, менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Буга чейин биздин программаны көргөнсүзбү? Ооба. Көргөн болсоңуз, келиңиз анда, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Круговойдо жүргөнгө болбойт экен. Жок, шашпай айта бериңиз. Канча жылдык стажыңыз бар? Кызыл менен белгиленгендер кандай дейт негизи? Круговой бар дегендей да. Жок. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 3 жылдык, э? Мындай алмашып алалычы, мен колума ыңгайлуураак кылып алайын да, мындай оң колго жакшы да. Билбейт экенмин. Бул деген, мен сизге жардам берип коеюн биринчисинде, бул деген техникалык кыймыл жүрүүгө болбойт деген, тыюу салынат деген белги экен, э. Машина жүрүүгө болбойт Ооба, мына деген, э? Кызыл менен белгиленип турат, тегерек болуп, э. Ага, саламатсызбы? Келиңиз, менин атым Рамазан, сиздин документиңизди текшергенге чейин мен сизге моундай жол белгилерин көргөзүп турайын, макулсузбу? Келиңиз, ага, мындай четирээк туруп алыңыз. Чекеден баштай берели, оңой. Бул неме, алиги главный улица. Я. Главный улица да. Негизги жол, э, главный дорога. Келиңиз, бул? Негизги жол бүтүшү. Негизги жолдун бүтүшү, азаматсыз, келиңиз. Стоянка запрещена. Азаматсыз, келиңиз, бул? Бул немеге уступи дорогу. Уступи дорогабы? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Мен жакында эле неме алдым. Канча? 1 жыл, 1 жыл. 1 жыл болду, э? Окуп алдыңызбы же? Жок, окуп алдым. Сатып алдыңызбы? Жок, окуп алдым. Окуп алдыңыз, э. Келиңиз, буну тегерек менен белгиленгендер эмнелер? Кызылы айланасы тегерек менен. Запрещающий. Эмне экен ошондо? Мэрия тарапка жүргөнсүзбү? Жүргөн. Мэрия тарапта ушул белги бар, бирок ал жерде убакыт сааты жазылган, бул убакыт сааты жазылган эмес. Неме деген эмес. Бул көчөгө кирүүгө мүмкүн эмес. Эч кандай техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес деген белги. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Эгерде азыр Примыкание второстепенной дороги. Эскертип атат, э. Келиңиз. Неме? Осторожно, дети. Балдар ташыйт автоунаа. Неме? Велосипедная дорожка. Эмне деп атат? Осторожно. Осторожно, эскертип атат, э. Внимание. Запрещающий знак. Остановка запрещена. Бул? Движение с прицепом запрещено. Кайсы күндөрү мисалы? Понедельник күндөрү. Мына айдын так күндөрүндө жүргөнгө мүмкүн эмес, э. Бул болсо? Айдын жүк күндөрүндө. Жүк күндөрүндө мүмкүн эмес. Ошондой. Бул мисалы майрамдарда, даталуу күндөрдө ушул белгилер коюлат, э. Эстеп калдыңыз, э. Булчу? Бул чоң камаздар, э. Весовой контроль дегенди билдиреби? Жок, бирок мына сары менен белгиленип турат. Эгерде сиз айтып аткан болсо, анда башкачараак белгилениш керек эле. Чоң автоунааларга жүрүүгө болбойт деген. Жүгү кооптуу болгон автоунааларга, мисалы, жүгү кыйшайып кооптуу болгон, калган, там башка ашыкча жүгү менен ошондой чоң камаздарга жүргөнгө Жүрүүгө болбойт. болбойт. Келиңиз, бул чага. Ушуну билесиз, ушуга жооп берсеңиз, токтотобуз. Бул грузовойго запрещено. Мыночу, мына. Эми бизде мынандай экен да, чоң машинелерге, сиз айтып аткан грузовойлорго запрещен, анан грузовойдун үстүндөгү жүгүнө дагы каратылган атайын мыйзамдар бар экен да. Ошондо бул эмне экен, сары менен белгиленген? Сары менен белгиленген мындай запрещающий неме. Чоң жүгү бар, коркунучтуу жүгү бар, э? Ооба. Коопсуздук жарата турган жүгү бар автоунааларга эмне экен, чоң автоунааларга? Мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес экен, ага. Внимание, столовая. Столовая, а? Бул? Неме? Шагылдын Внимание, эмеси? выпад гравия эле. Шагылдын ырышы мүмкүн. Орусча түгөнөйүн деп калдым. Немисче айта Орусча бериңиз. окуганбыз да, биз орусча окуганбыз. Англисче, немисче, Орусча сүйлөсөң, наоборот. түркчө айта бериңиз. Неме? Осторожно, выезд на береговую линию. Жээкке чыгуучу жол. Дистанция не менее 70 метров. Булчу? Бул жактан жүрсө Мындай. боло берет да, бул кара сызык менен. Жок. Кара менен белгиленгендер эмне деп жүрсө болот, ооба, туура эле айтып атасыз. Бирок эмнени түшүндүрөт ушул белги? Эмнени түшүндүрөт? Бул белгини көргөндөн кийин биз эмне кылабыз дегендей. Мисалы, мына жерде мына эскертүүчү белгилер бар, запрещен белгилер бар. Ошолордун баары бүткөндө эмне экен? А мына белги бар учурда жүргөнгө болот да, берки кызыл менен болсо эгер, ошол Мүмкүн учурда эмес болот, э? Болбойт, э. Мынабул баардык тыюу салынуучу зоналардын бүтүшү деген белги экен. Ооба. Эстеп калдыңызбы? Ооба, унутуп калыптым. Келиңиз. Кара менен белгиленип турат. Кара менен белгиленген стоянка. Я. Ой, стоянка дегенде эсимде жок. Баардык тыюу салынуучу зоналардын бүтүшү деген белги экен. Эстеп калдыңызбы? Эстеп калдым. Эстеп калсаңыз, жакшы. Анда, ага, азыр мындай кылалы. Мынау эмне деген экен, ага? Бул мына эң чоң жүк ташыган немелерге. Коркунучтуу жүгү бар, э? Коркунучтуу жүгү бар немелерге мүмкүн. Чоң грузовой машинелерге мүмкүн эмес экен. Муну унутпадыңызбы? Бул эстен чыгып калды. Азыр айттым, ага. Эстен чыгып. Эсиңизден чыгып калды. Дагы айтып коеюн, сизге жардам болсун, э. Бул баардык тыюу салынуучу зоналардын бүтүшү. Баардык. Тыюу салынган зоналардын бүтүшү. Эстеп калдыңызбы, ага? Эми жаштар 60 70ке жакындап калдык, эстеп. Өмүрүңүздү берсин, ага. Бирок мындай кылыңыз. Сиз өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курун тагып, ылдамдыкты ашырбай, мындай бош убактыңызда китепти алып окуп коюңуз, макулбу? Ак жол. Въезд запрещен. Кирпич. Бул Неме, парковка немеде, обочинага. Мондай эле чыгып токтогонго мүмкүн да, короче. Көрсөтүлгөн боюнча токтош керек, э? Ооба. Келиңиз. Осторожно, занос. Тайгалак жол, э? Ооба. Келиңиз. Неме, велосипедом запрещено. Азаматсыз. Ак жол. Билет экенсиз, бирок эсиңизден чыгаргандарды окуп коюңуз кайрадан. Анан шашпай, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн, э? Ой. Коопсуздук курун тагып жүрүңүз. Пробкада отур, мына полный шаар. Башкылаңыз. Ооба, азыр мындай кылалы эми. Азыр сиз мынау эмне экенин азыр айттым. Эсиңизден чыгарбаш үчүн. Эмне дедик? Жолдун бүтүшү деген. Жок. Техникалык кыймыл эмне экен? Техникалык кыймылдын. Айта бериңиз, айта бериңиз. Тыюу салынат, а? Тыюу салынат. Жүргөнгө мүмкүн эмес экен. Бул жака эч кандай техникалык кыймыл. Жүргөнгө мүмкүн эмес. Сүрдөп кетип атабыз. Ооба. Биринчи жолу телеканалга чыкканда. Биринчи жолу түштүңүз, а? Буга чейин биздин программаны көрчү белеңиз? Көрүп жүрчүмүн, ооба. Эми айдоочуга эмне деп айтасыз? Башка айдоочуларга эмне деп айтасыз? Катышсын, так жооп беришке аракет кылсын, эми правиланы билсин дейбиз да. Жол эрежесин билсин дейбиз. Так, билсин. Сизге дагы эскертүү, Эреже плюс программасынан: мындан кийин коопсуздук курун тагып, ылдамдыкты ашырбай, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн мынабу китепти алып окуп коюңуз, макулбу? Ак жол.